Кыргыз гидрометеорология кызматы аномалдуу ысык боюнча шашылыш билдирүү таратты. Өлкөнүн көпчүлүк аймактарында абанын температурасы +35-40 градуска жеткендиктен кургак ысыктан жабыркагандар болушу ыктымалдыгын эскертишет. 2023 жылдын 7-8-9 июндарына аномалдуу ысык аба ырайы боюнча шашылыш билдирүү таратылган. Абанын күндүзгү температурасы Чүйөш, Жалал-Абад, Баткен облустарынын өрөөндөрүндө 35-40 градуска чейин жогорулашы күтүлөт. Ошондой эле Талас өрөөндө 33-38 градус ысыкка чейин жогорулашы күтүлөт. Ошондой эле Ысык Көл ойдугунда 26-31 градус ысыса, Нарын облусунун дыйканчылык аймактарында 24-29 градуска чейин ысышы күтүлөт. Мындай ысыкта өнөкөт жүрөк кан тамыры менен ооругандардын иммунитети төмөн жарандардын жана жаш балдардын ден соолугуна таасир этиши мүмкүн дешет медицина кызматкерлери. Аномалдуу ысыкта мүмкүн болушунча күн нурунан оолак болуп, көлөкөдө болууга аракет кылуу керек. Жаш балдарга жеңил баш кийимин кийгизип, ачык түстөгү аба өткөрүүчү кийимдерди кийгизүү зарыл. Синтетика кошулган кийимдер өспүрүмдүн тери илдетине чалдыгышын алып келет. Күн ысыкта сууну күнүнө 2,5-3 литрге чейин ичүү сунушталат. Мүмкүн болсо кайнатылган суюктук көбүрөөк ичкен жакшы. Же болбосо минералдык газ жок суусундук, муздатылган кара, көк чайга лимон кошуп ичүү дагы организмдин суусундугун кандырат. Газдалган суусундуктардан жана алкоголдук ичимдиктерден баш тартуу зарыл. Муздак суюктуктарды ичүүдө этият болуу керек. Анткени ысыкта муздаткычтагы суусундуктар ангина, сасык тумоо ооруларын козгоп, иммунитеттин төмөндөшүнө алып келет. Сууга түшүүдө дагы абайлап, денени бирдей температурада кармап, анан чөмүлүүгө болот. Бирок алкоголдук ичимдик ичпөө керек. Көчөгө чыгарда күн нурунан коргонуучу кремдерди пайдалануу зарыл. Күн ысып, жай мезгили башталганда жаш балдар арасында жугуштуу оорулар күч алат. Андыктан мөмө жемиштерди таза жууш керек. Күн ысыгандан баштап өлкөнүн бардык аймактарында көлмөлөргө, дарыяларга түшүү башталат. Бирок алардын коопсуздугу ар дайым эле сакталбайт. Андыктан өзгөчө кырдаалдар министрлигинин аймактардагы өкүлчүлүктөрү жергиликтүү тургундарга, жаш балдарга сууга түшүү эрежелери боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүшөт. Не оборудованный агын суу көлмөлөргө түшүүгө болбойт. Ал сууга андай жердеги сууга түшкөнгө аябай адамдын өмүрүнө да зыян алып келет, өмүрүн дагы алып кетүүгө мүмкүнчүлүгү көп. Ошол себептен жайкы сезондо этият болуңуздар. Жыл сайын жай мезгилинде күндүн ысыгынан куураган чөптөр күйүп, өрт коопсуздугу дагы көп катылат. Аба ырайынын өзгөрүүсү күнүмдүк турмушка залакасын тийгизбеш үчүн тийиштүү эрежелерди сактоо тийиш. Айрагүл Полотова, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек.